Мамлекеттик ипотекалық компания тарабынан бюджеттик мекемелерде еңбектенген қызматкерлерге үстік пайызы төмен насия беріле баштағандығына бір жыл болды. Ушул күнгө чейин мамлекеттин каржылоосу менен миңге жакын адам турак жайга ээ болгон. Үй алууну көздөп, документтерин тууралап, тизме аркылуу кезек күткөн адамдын саны 7,5 миңге чукулдайды. Жеткиликтүү турак жай 2015-2020 программасы кандай ишке ашып жатат? Бул туурасында кабарчыбыз Уланбек Дыйканбаевдин репортажында. Көп жылдан бери Батирде жашаган жанна жакында өзүнө таандык үйгө ээ болгон. Элдин саламаттыгына кам көргөн дарыгер реанимация бөлүмүндө оор кесипти аркалап иштейт. Үстүндө үй жок дарыгер кызы менен Батир жалдап жашап кыйынчылыктарды көргөн. Медайымдын айтымында мамлекеттик программанын ишке кириши бюджет тармагындагы кызматкерлер үчүн ыңгайлуу болду. Мы снимали квартиру, это очень тяжело, потому что... Батирде жашаган мага кыйын эле болду. Айлыгымды бирөөнүн чөнтөгүнө салып берчүмүн. Азыр жакшы, акчамды өз үйүмө жумшайм. Бул программа мурун эле чыкса жакшы болмок. Мен үй алсам, кесиптештерим дагы документ толтуруп тизмеге кирди. Ушул күнгө чейин ипотекалык каржылоо аркылуу турак жайга ээ болгондордун арасынан мугалимдер алдыда бара жатат. Ушул күнгө чейин 953 жаран турак жайга ээ болгон. Билим берүү кызматкерлеринен 419 адам үй алып, көрсөткүчү 41% түзөт. Саламаттыкты сактоо тармагынан 191 ак халатчан турак жайга ээ болуп, 20% камтуу менен экинчи орунда келе жатат. Социалдык өнүктүрүү кызматкерлеринен 27 адам үй алып, 2% көрсөттү. Маданият жаатында иштеген 30 кызматкер батирлүү болуп, жалпы көрсөткүчтүн 4% жетет. Ал эми башка мамлекеттик кызматтардан жалпы 286 адам турак жай алып, 33% камтыйт. Ал эми аймактарды карай турган болсок, Бишкектен үй алгандар арбын. Ал эми мамлекеттик колдоонун эсебинен турак жайга ээ болгондорду аймактарга бөлө келгенде төмөндөгүдөй. Бишкек шаарында 361 адам үй алып, 38% түзөт. Чүй облусунан 114 жаран Батирге ээ болуп, 12% камтыды. Талас облусунан 25 кызматкер үй алып, 2% болгон. Нарын облусунан 36 адам үй жайлуу болуп, көрсөткүч 4% болду. Ысык Көл облусунан 112 кызматкер үй алып, 12% жеткен. Ош шаарынан 169 адам батир алган, 18% түзөт. Ош облусунан 27 кызматкер үйгө ээ болуп, 3% түздү. Жалал Абад облусунан 88 адам турак жайга жетип, 9% көрсөттү. Баткен жергесинде 21 кызматкер үйлүү болуп, 2% түзөт. Ипотекалык каржылоонун эң жогорку суммасы 3 миллион сом болот. Ал эми сатылып алына турган үйдүн көлөмү 80 чарчы метрден ашпоосу керек. Насия башында пайыздык ченеми 12-14% жетсе, азыр 10-12% төмөндөгөн. Каржылоонун экинчи механизми иштелип чыгып, азыр пайдубалынан баштап үй курууга дагы каражат берилүүдө. Биз эки механизмден азыркы убакта иштеп атабыз. Биринчи механизм бул рефинансирование, даяр турак жайды алганга мүмкүнчүлүк берип атабыз. Экинчи механизм ушул турак жайды куруу өз күчү менен да бизден насия алып. Азыркы убакта 14 киши ушул насияга ээ болду. Адан тышкары биздин тизмеде 50 ашык жарандарыбыз турат. Насия алсам деген адамда биринчи кезекте жеке турак жайы жок болушу керек. Алган акчаны акырындап төлөөнүн эң узак мөөнөтү 15 жылга барат. Уланбек Тиханбаев, Азамат Кыдыртоктоев, коомдук биринчи